Жугуштуу оорулардын катарын толуктаган кургак учук дарты менен Ош облустук ооруканада 200-дөн ашуун жараан дарыланып жатат. Жабыркагандардын басымдуу бөлүгү дарыланууда көңүл кош мамиленин айынан дартты күчөтүп жиберишкен. Биринчи жөтөл пайда болот, адам какырып харакат этет, арыктайт, тамакка табити жок болот кийин, анан 2 жумадан кийин сөзсүз түрдө врачка кайрылыш керек. Кургак учукка чалдыккандарды дарылоо жолу менен толук айыктырууга болот. Болгону оорулуулар дарылануунун эрежелерин так сактоого тийиш. Мисалы, Өзгөн районунун 46 жаштагы тургуну оорунун алгачкы белгилерин байкаган замат дарыгерлерге кайрылып туура дарылануудан улам айыгып калган. Кабыл кылды, мына кудага шүгүр, кунандан сомун деп эсептейм, өзүмө 100% жакшы болуп кеттим деп эсептейм. Кургак учуктун ачык жана жабык түрү бар. Ачык түрүндө башкаларга жугуу коркунучу күч болгондуктан 2 айдан 6 айга чейин дарыланууга тийиш. Эрежелер толук сакталган учурда айыгууга 100% чейин ишеним бар. Облус боюнча 1065 оорулу катталды. 2015 жылга салыштырмалуу 2015 жылы 1135 оорулу катталган. Бул тенденция өзү мировой практикада деле көргөзүп жүрөт. Жылдан жылга төмөндөп, кургак учук оорусу азайып баратканын белгиси. 2005 жылга чейин аталган дартка чалдыккандардын саны кескин өсүп, аягы өлүм менен коштолгон учурлар көбөйгөн. Андан соң оорукана эл аралык деңгээлдеги жабдыктар менен толукталып, оорулууларды айыктырууга мүмкүнчүлүктөр кеңейген. Азыр Кыргызстан деле өнүккөн мамлекеттерден калбай эле ушул жаңы бүгүнкү заманбап аппаратуралар менен иштеп, кургак учукту табууда аябагандай бир чоң жумуштар аткарылып жатат да. Азыркы тапта дарылануу учурунда толук эрежелерди сактагандыктан дарттан айыккандардын саны 85% өскөн. Калган бөлүгү ВИЧ илдети же спирттик ичимдиктерди колдонуу жана миграция агымына байланыштуу оорунун курмандыктарына айлангандар. Эске салсак, Ош облусу боюнча Өзгөн, Ноокат жана Карасуу райондорунда кургак учукка чалдыккандарды айыктырууга борборлор бар. Бегиме Асанова, Бактияр Асилбек уулу, Антымак.